Мына ушул биринчи жазуу жүзүндө бериш керек деген маселе жок. 51-беренени караңыздар регламентте. Комитет тийиштүү деңгээлде даярдаш керек. Эгер депутаттар чыгып сүйлөгөн болсо, могул азыр Камиля Талиева дагы, Нарматова айым дагы абдан туура айтышып атат. А биздин сүйлөшүүбүздүн эмне кереги бар анда силерге? Биринчи окууда талкуу болуп атты да. Бул кишилер конкреттүү түрдө сунуш киргизди да. Дайындоонун эрежесин, кызматтан алуунун эрежесин булар айтышты да. Урматтуу Талант Турдумаматович, бөлүмдөр бар, аппарат бар. Илгери ар бир депутаттын оозунан чыкканын таблица кылып жазып турчу. Эмне кылып отурат? Биз түшүнбөйбүз ушуну. Жазып бер, жазып бер. Ушул шылтоо болуп калды, жазып бер. Андай болбойт. Регламент азыр мынау күчүндө турган регламентти карасаңыздар да, башка кылсаңыздар да, маселе жок. Бул регламентти башынан аягына чейин кайра карайбыз биз. Мыйзамдар өтө чийки кабыл алынып атат, коллегалар. Окулбай атат, каралбай атат. Ошондуктан бул мыйзамды, Кайрат мырза, мен бекемдегенге макулмун. Биз күчөтөбүз, Кудай кааласа. Сиздерге жеңилдикти, сиздерге боштондукту, көз карандысыздыкты камсыз кылалы деген ой максат болуп атат бул жерде. Мына Чыңгыз мырза өзүнүн баяндамасында жазыптыр, мен аябай кылдат окуп атам. Конституцияда көрсөтүлгөн укуктар аткарылбай атат. Эмне үчүн аткарылбай атат? Муну карап койсоңор, муну билип койсоңор, мындай деген сунуш мыйзам менен берилет, урматтуу коллегалар. Эгер мыйзамга ошону так кыйшаюусуз аткарылсын деп жазып койсок, ошол аткарылат. Мен жазуу жүзүндө жети беренеге менин сунушум бар. Мындан, Кайрат мырза, мыйзам мыкты болот, көз карандысыздыкка жетесиздер. Жок дегенде, мына жерде карасаңыздар, устав, устав, устав. Анда мыйзамдын эмне кереги бар, устав менен жашасаңар? Устав болбош керек. Подзаконный нормативный акты деп жазып алып, натыйжада Конституциялык соттун төрагасы, Жогорку соттун төрагасы айткандай, мыйзам бул жакта эле калып, устав менен жашап кетип баратат Кыргызстан. Андай болбойт. Ошондуктан жанагы Камиля Талиева 10 секунд. Камиля Талиева, Надира Нарматовна, эки кишинин сунушуну, урматтуу коллегалар, биз колдошубуз керек. Кайрадан биринчи окуу режимине. Эгер сиздер эмнеге отурдуңар, угуп отурдуңар да, ошону жазып алышыңыздар керек эле, эмне сунуш киргизип атканын. Кайрадан ошол режимге кайтарсаңыз, Талант Турдумаматович, рахмат. Рахмат, урматтуу коллегалар.